Кызата дарыясы Каракой паркы. Өзү мыйзамда, но сестин кызматкерлери айтып атат, 50 метр болуш керек дейт дарыядан алыстыгы. Булар 5 метрден чыкпайт экен мына. Бүт дес алуу жайлар. Туалеттери, бүт мал союучу жайлар ушул жерде. Дарыянын жээгинде жайгашкан мына. Өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мына. Мына арчалар жатат. Мына бүт отундун бардыгы арчадан жасалган. Мына. Мал өсүп турган арча, Каракой паркы. Мына. Мына чирип калган, кайрылып чыгып эле балдарым. Эже чириген деп атат, бирок бүтүн жерлери да турат мына. Мына эжемки, мындай бүт бутылкалар жатат мында ар жерде. Каракой эң сонун Каракой паркы дейт. Бирок мындай таштандылар мына. Ичи жык. Бар жок бар экен мына мусур ачып сасып кычып кеткен. Бул мындай агып туур мына жаңгыр келгенде сергенде мына Кырзата дарыясына барат. Мына. Дарыянын жанында мына. Мына Зулпуев Файлы өкмөтүнүн тургундары экен мына эжелер. Же идиш жууга турган жери жок, же бир мусур төгө турган жери жок. Мына. Мынакы. Мунун ичи жык чымын мына. Ушул жерге сел келгенде агып мындай барат экен дагы мынакы толтура малдар келатат. Малдардын жанындагы Кырзата дарыясына түшөт. Анан аны Кырзата эли ичет. Эсебол жайында эже күлө эле дейт, барып карасак баары жок бар экен. Дарыядан 10 метр. Кыргызата паркы. Бул эс алуучу жай, мал жайычу жайытка айланып калды. Толтура малдар ушинтип колонна колонналап өтүп атат.